Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер, урматтуу энелер, карындаштар, эжелер, агалар. Сиздерди дагы экран аркылуу көргөндөн аябай кубанычтабыз. Мен албетте ойлоп турам, сиздерге күндөн күн аңыз тили болгон кызыгыңыз артып атат, аңыз тили болгон каалооңуз артып атат. Андан кийин өзүңүздүн ушунчалык тездик менен өзүңүздө өсүү жылуу болуп атканына аябай кубанычтуу болсоңуз керек. Бул нерсе албетте башталышы, мындай кубанычтар сиздерде сабактын алдыңкы жүрүштөрүндө аябай көп болот буюрса, болгону эч бир үзүлбөй аракет кыла бериңиз. Ал эми сиз менен биз буга чейин өтүлгөн сабактар боюнча эмнелер эсиңизде болсо, биз биринчи кайсыларды өткөнбүз? I, we, you, they, he, she, it деген ушул бүт баарын атадоштор өткөнбүз. Андан кийин биз өткөнүбүз to-do. I work, do I work, I don't work деген ошо to-дону өттүк. Андан кийин биз өттүк me, him, her дегендер ушуларды өткөнбүз. Me, him, her, it дегендер. Андан кийин биз өткөндөрүбүз why, how, when, what, where жана тактоочу суроолор деп ошону өткөнбүз. Андан кийин биз өткөндөрүбүз into, from. I live in Osh, I go to Osh, I come from Osh деп ушуну өттүк. Андан кийин биз өткөнүбүз тескери суроо бергенди үйрөндүк. Don't you work? Doesn't she work? Won't you come? Didn't you write? Сен жазбайсыңбы, отурбайсыңбы, уктабайсыңбы деген сыяктуу. Андан кийин биз акыркы сабагыбызда өткөнбүз убакыттын элементтери. Азыр, кече, today, tomorrow, yesterday, before. Андан кийин сааттарды айтканды үйрөнгөнбүз. Сааттарды айтканды үйрөнгөнүбүз. Бул эсиңизде болсо, алдыңкы сабакта биз монтип саатты биринчи вариантта кантип айтканды үйрөндүк, турбу? Сааттын past, future, half, future, биринчи what time is it дегенди, андан кийин мүнөттөн баштап саатка келгендерин үйрөнгөнбүз. Андан сырткары биз үйрөнгөндөрүбүз буга туура эмес этиштердин биринчи катарын ассоциация кылып бердик. Ал эми сиздер ошого карап экинчи, үчүнчү катарын жатташыңыз керек. Андан сырткары ташума эмне билген, өтүлгөн грамматиканын бүт баарын кайталашыңыз керек эле. Андан сырткары мол туура эмес этиштин экинчи, үчүнчү катарын, андан кийин сиздердин кыла турган ишиңиздер эртеден кечке эмне кыласыз? Ошол биздин жанакы мугалимиңиз берген эртеден кечке керектүү боло турган сөздөрдүн бүт баардыгын колдонуп, сиз ошол менин күнүм деген топикти түзүшүңүз керек болчу. Ал эми ал нерсени мугалимиңиз сиз менен сурады. Эми сиз эмне кылыңыз? Ар бир сабакта китеп боюнча ар бир сабактын акырында англис тилини которуңуз деген текст бар. Сиз ошону өз алдыңызча албетте которо бересиз. Анда сиздин грамматикаңыз бышыкталат. Жаңы сөздөрдү үйрөнөсүз. Жана дагы грамматикаңыз тезинен автоматизмге жетет. Ал эми сиз болушунча ошол нерсени катуураак, көбүрөөк басым жасап ошого аракет кыла бериңиз. Ал эми биз убакытты айтуунун экинчи жолун үйрөнөбүз. Эми бул туура эмес этиштерди сиздер үйрөнгөнсүздөр. Ал эми биз убакытты айтуунун бир экинчи жолун үйрөнөбүз. Экинчи жолу бул кандай? Жанагындай эле саат 0, 15, 30, 45 ушундай бар турбу? Эми Америкада көп башка батыш мамлекеттеринде биз монтип айтып quarter past дегенден сырткары эмне кылат? AM, PM деп айтышат. AM, PM. AM деген бул не деген сөз? Бул гректин ante meridian деген сөзүнөн келип чыккан. Мындай айтканда, билесиздерби? Жанакы эми бар, глобус бар. Глобуста мондай тигинен кеткен меридиан сызыгы бар, турбу? Ошол меридиан сызыгы бул ошол меридианга чейинки. Мындай айтканда, күн эмне болот? Күн түштөн кийин ой, турбу? Демек, антемериядан деген бул түшкө чейин деген сөз. Ал эми PM деген бул гректин пост меридиан дегенден келип чыккан. Пост меридиан деген бул түш оду деген сөз. Түш оду деген сөз. Бул эмне кыласыз? Сиз AM деп түнкү саат 12:00дөн түшкү саат 12:00гө чейин убакыт боло турган болсо, сиз
AM деп айтасыз. AM. Ал эми түшкү саат 12-ден баштап түнкү саат 12-ге чейин PM деп айтасыз. Бул кандайча? Мисалы үчүн түнкү саат 3-төн 10 өткөн болсо, сиз буну монтип past, to, көтө эч бирин колдонбойсуз. Жөн эле санды эле айтасыз. Айталы 3-төн 10 өткөн болсо түнкү саат 3. Не дейсиз? It is 3:10 AM деп коесуз. Болду. Көрдүңүзбү? 3-төн 10 өткөн болсо it is 3:10 AM деп коесуз. Ал эми айталы 3-төн 10 бирок бул күндүзгү 3-төн 10. Түштөн кийин. Анда сиз ушул эле айтасыз. It is 3:10 дейсиз, бирок PM дейсиз. Эми буну кантип оңойраак айырмалайбыз? Эми AM деген эмне болот? A деген тамга кетти да, AM. Эми сиз эртең мененге AM деп ассоциация кылып алыңыз. Ал эми түштөн кийинди PM'ди түштөн кийин деп ассоциация кылып алыңыз. Көрдүңүзбү? PM түштөн кийин, AM эртең менен. Адаштырбайсыз. Демек, AM'ди түнкү саат 12-нын өзү убакыттын башталышы түнкү саат 00 туруп 12. Ошол убакыттын башталышы. Демек, 12:00-дөн түшкү саат 12-ге чейин AM дейт экенсиз. Түшкү саат 12-ден түнкү саат 12-ге чейин PM дейт экенсиз. Мындай айтканда 13, 14, 15, 16, 17 деп кетет го. Ошону сиз PM деп айтасыз. Ал эми 0-дөн 12-ге чейинкисин AM деп айтасыз. Эртең мененкиси AM, түштөн кийинкиси PM. Түшүндүңбү? Бул эми экинчи вариант болду. Ал эми сиздерге үчүнчү вариантын үйрөнөбүз. Үчүнчү вариантында сиз монтип көчө, past, AM, PM, calf деп эч бирин башыңызда отпайсыз. Саатты карайсыз. Саатты карасаңыз айталы 6-дан 16 өттү. Сиз не дейсиз? Бул жөн эле айтып коесуз. It is дейсиз. It is 6:16 деп коесуз. Болду. Эч нерсе жок. Болду. 7:12 болсо, 7-ден 12 болсо сиз айтасыз. It is 7:12 деп коесуз. Болду. AM дагы жок, PM дагы жок, көтеси дагы калп эч бири жок. Кандай цифраны көрсөңүз, ошону айтып коесуз. Бул өздөрү карап, күнгө карап таап алышат. Түшүндүңбү? Эми төртүнчү варианты бар. Эми сиз Америкага барып калдыңыз эле, чет элге чыгып калдыңыз дагы сиз бир англисчени үйрөнүп калгансыз. Анан бир демеге американча жолтуңузда сурап айтасыз. Excuse me, what time is it дедиңиз. Десеңиз, ал айтты, it is 5:30 деди. Же 5:15 деди. Эми сиз буну оккан эмессиз дейли, унутуп калдыңыз, билбейсиз. Анан түшүнбөй калдыңыз да, кайра сурадыңыз. Excuse me, what time is it дедиңиз. Ал айтты, it is 5:15 PM деди. Эми буну оккан эмессиз, же унутуп калдыңыз, билбейсиз. Анан эмне кылат? Ошону айтат. 4:15 дейт. Же 5:15 дейт. Эми аны дагы түшүнбөсөң эмне дейт? Ма дейт да. Телефонун көрсөтөт же саатын көрсөтөт. Билип ал. Бул төртүнчү вариант. Саатыңызды көрсөтүп коесуз. Албетте бул тамаша, бирок практикада колдонуп каласыз. Эми караңыз, Biz emne üçün ушул 4 вариантты үйрөндүк. Себеби бул программа аяк 2 айлык программа болгон менен бул башка окуу жайлар узак убакыт өткөндү биз 2 айда үйрөнөбүз. Ал эми бизде грамматика жанагы башка чоң окуу жайлар узак убакытты үйрөткөн, башка жакта узак убакытты үйрөткөндү биз бири-бирине байланыштуу ассоциация, психологиялык методдорду колдонуп оңой эле үйрөнөбүз. 2 ай окуйсуз, бирок маалымат буюрса кеңири. Көп нерсени үйрөнөсүз. Албетте өзүңүз эле байкап атсаңыз керек, күндөнгө сиздин маалыматтар өтө көп, бирок сиз аны жеңил эле кабыл аласыз. Түшүндүңүз да? Демек биз бүгүнкү саатты айтканды үйрөнүү жолу буга чейин past көтөн үйрөндүңүз эле, биз AM PM-ни үйрөндүк. AM деген түнкү саат 12-ден түшкү саат 12-ге чейин саатты айтып туруп AM деп коет экенсиз. Түшкү саат 12-ден баштап түнкү саат 12-ге чейин сиз PM дейт экенсиз. Ал эми кийинки үчүнчү варианты бул цифраны кандай санды көрсөңүз, саатыңызда эмнени көрсөңүз, ошонусун айтып коет экенсиз. AM, PM, past көтө эч нерсе жок экен. Ал эми төртүнчү вариант сизге түшүнүктүү. Саатыңызды көрсөтөсүз, же соткаңызды көрсөтөсүз.
Түшүнүп да? Жакшы. Ана эмесе, молу сүрөккө тартып аласыздар. Биз сизге азыр bir схема бар, ошону үйрөтөбүз, андан кийинкисине өтүп кетебиз буюрса. Жазып алдыңыздар, жазып алган болсоңуздар, анда биз башка бир эрежеге өтөбүз. Караңыз, биз эсиңиздер болсо, биз биринчи, экинчи сабактарда биз түдүнү өткөнбүз, түдү боюнча мындай төмөнгүдөй таблицаны өткөнбүз. Сізге бұл таблица таныш, кимдир бири бұл таблицаны жактырып атат, кимдир бири ар сабакта эле таблица чийилген үчүн ташап аткандар болушу мүмкүн, бирок бул өтө керектүү сабак, керектүү таблица. Мондай таблицаны үйрөнгөнбүз. Бул боюнча биз кыймыл аракетти учур чакта кылабыз, келер чак жана өткөн чакта кылабыз дегенбиз. Ал эми суроо бере турган болсок, учур чак, келер чак, өткөн чакта оң жооп беребиз же тескери жооп беребиз деп ушул нерсени өттүк, туурабы? Эми бунда мен иштейм болсо эмне болду? I we they work дедик. Ал эми he she иштейт десеңиз he she works дедик. Ал эми суроо бере турган болсок эмне болот эле? Do алдына чыгат, туурабы? Do I we they he she. Ал эми he she'ге суроо бере турган болсок, does he she work эле, туурабы? Ал эми мен иштебейм, барбайм, турбайм деп тескери жооп бере турган болсоңуз, I we they don't. He she'ге тескери суроо бере турган болсоңуз, he she doesn't болду. Суроо бере турган болсо оң жооп, тескери жооп. Эми ушул нерсени кийин келер чакта мен кийин келем десе, келесиңби десе, келемин же келбеймин дей турган болсоңуз, эмне болот? Эреже баарына окшош болот. I, we, you, they, he, she will work. Суроо бере турган болсок эмне болот эле? Will алдына чыгат. Will I, we, they, he, she work. Ал эми мен кийин иштебейм, барбайм, турбайм деп тескери жооп берсеңиз, анда бүт барын I, we, they, he, she will not work. Ал эми мен мурда иштеген, баргам, тургам деп, жаткам деп өткөн чакта оң жооп берсеңиз, I, we, they, he, she work деп ийди мүчөсүн алайбыз, же баардыгына эле сиз did'ти койсоңуз болот. Ал эми суроо бере турган болсок эмне кылабыз? Did'ти алдына чыгарып коебуз. Did I, we, they, he, she work. Ал эми мен иштеген эмесмин, барган эмесмин, турган эмесмин деп тескери жооп берсеңиз, бүт бардыгына I, we, they, he, she didn't work болду. Эми караңыздар, биз биринчи суроо берген биринчи жолу үйрөндүк. Мен иштеймби деген do I work эле болду, туурабы? Ал эми өткөн сабакта биз мен иштебеймби деп эмне болду эле? Don't I work дегенбиз. Ал эми ал кыз иштейби дей турган болсоңуз, doesn't he work? Мен кийин иштебеймби? Won't I work? Сен мурда иштеген эмессиңби? Didn't you work? Деп үйрөндүк, туурабы? Сен барбайсыңбы, турбайсыңбы, жатпайсыңбы, окубайсыңбы дегенди үйрөндүк. Эми биз будан дагы көбүрөөк дагы турмушта колдонуп калабыз. Кандайча? Сен жазасың, ошондойбу? Кече сен мага чалдың, ошондойбу? Эртең биз окууга барабыз, ошондойбу? Алар кийин Америкага учушат, ошондойбу? Ушул сыяктуу. Сен жазасың, ошондойбу? Сен түшүнөсүң, ошондойбу? Айтасыздар го, сен бизге жардам бересиң, ошондойбу? Биз англисче сүйлөйбүз, ошондойбу? Ушул сыяктуу. Бир нерсени сурайбыз, тактап сурайбыз. Орус тилинде ты работаешь не так ли? Он сидишь не так ли? Он сидит, ты сидишь не так ли? Он сидит не так ли? деп айтабыз го. Ошол нерсени англис тилинде кантип айтабыз десеңиз, кантесиз? Мен иштейм дегенде I work. Ал эми ошондойбу деп айтыш үчүн, не так ли деп айтыш үчүн, анда don't I болуп калат. Демек мен иштейм I work, ошондойбу don't I. Сен иштейсиң кандай? You work. Ошондойбу don't you. Биз иштейбиз. We work. Ошондойбу don't we. Алар иштешет. They work. Ошондойбу don't they. Көрдүңүзбү? Сиз I'га I'ды колдонот экенсиз, we'ге we'ни, you'га you'ну, they'ге they'ди. Сиз I work, don't you болуп калбайт. Андай десеңиз, мен иштейм, сен ошондойбу болуп калат. Андай болбойт да. Көрдүңүзбү? Учур чакты колдонот экенсиз, I'га колдонот экенсиз. Эми ал иштейт, бала. He works. Ошондойбу? Doesn't he? Ал кыз иштейт. She works. Ошондойбу? Doesn't she? Ал нерсе иштейт. It works. Ошондойбу? Doesn't it? Көрдүңүзбү? He'ге he кетти, she'ге she кетти, it'ге it кетти. I work, doesn't he дебейбиз. Мен иштейм, ал нерсе, ал бала ошондойбу дебейбиз. Көрдүңүзбү? Ал эми келер чагында эреже барына окшош эле.
Эмне аласыз? Мен кийин иштейм ошондойбу кандай болот экен? I will work, won't I? Сен кийин иштейсиң, you will work. Ошондойбу? Won't you? Ал бала кийин иштейт. He will work. Ошондойбу? Won't he? Ал нерсе кийин иштейт. It will work. Ошондойбу? Won't it? Көрдүңүзбү? Келер кетип атат. Айга ай, хиге хи, шиге ши, итке ит. Бардыгы ошондой. Ал эми өткөн чакта эреже барына окшош эле. Мен мурда баргам, тургам, келгем, жаткам. Ал эми ошондойбу дей турган болсоңуз, мисалы үчүн, сен мурда иштегенсиң ошондойбу? You worked. Didn't you? Биз мурда иштегенбиз ошондойбу? We worked. Didn't we? Ал кыз иштеген мурда ошондойбу? She worked. Didn't she? Ал нерсе мурда иштеген ошондойбу? It worked. Didn't it? Көрдүңүзбү? Демек, биринчи оң жообун берип эле, ал эми нетаклиси дуга нотту кошуп койт экен. Don't I? Doesn't he she it? Won't I be they he it? Didn't I be they he it? Түшүндү болду? Жакшы. Демек, биз буга чейинки үйрөнгөндөрүбүз, бүгүнкү үйрөнгөндөрүбүз биз алдын убакытты айткандын экинчи, үчүнчү варианттарын үйрөндүк. AM, PM дегендерди. Андан кийинкиси жөн эле кандай цифраны көрсөңүз ошону айтканды үйрөндүк. Андан кийин биз үйрөндүк жөн эле саатты көрсөтүп коюшту. Жөн эле саатты айтып койгонду үйрөндүк. Бул дагы сизге жардам берет. Андан кийинкиси биз үйрөнгөнүбүз не так ли, ошондойбу дегенди үйрөндүк. Суроо бери тактоо суроонун экинчи суроосу, экинчи варианты. Сен иштейсиң ошондойбу дегенди үйрөндүк. Түшүнүп болду? Жакшы. Ал эми биз өткөн алдыңкы сабакта туура эмес этиштерди айтканды үйрөнгөнбүз. Bir топ сөздөрдү ассоциация кылганбыз. Эми ошонун калган сүйлөмдөрдү ассоциация кылабыз. Макул? Эми эсиңдер болсо өткөндө биз choose деген, тандоо деген сөзгө келип токтогонбуз, туурабы? Эми сиздер ошонун экинчи, үчүнчү катарларын жатташыңыз керек болчу. Ал эми азыр тандоодон кийин come деген бул келүү деген сөз, келүү. Become келсең бичи болосуң деп жаттап алдык, ошол come, ушул come, келүү. Андан кийинси cost деген бул бир баада туруу. Эмне болуп тур? Сөөктү не дейбиз? Сөөктү cost дейбиз, туурабы? Эмне болуп тур? Атасы менен баласы станок иштетип атат экен. Станок иштетип атса, атасынын чыпалагын станок алып кетет экен. Алып кетет экен, анан кийин жок болуп кетет экен, бырчаланып кетет экен. Анан ары больницалардан келип эме издеп жүрөт экен. Ошо чыпалакты кайра операция кылып койдуруп коеюн депчи. Ал эмелерге больницаларга келсе эч бири жок экен. Анан бир жерден барып тапса, ошол cost бир сценада турат экен да, cost экен. Демек эмне экен? Cost экен. Сөк бир баада турат экен. Демек cost. Андан кийинки сөз cut. Cut деген бул кесүү деген сөз. Мышык деген не деген? Cat, азамат. Ал эми cat бул билесиздерби? Кээде жана эшикке кыпчылып, куйругу кыпчылып калган мышыктарды билесиздерби? Куйругу кесилген мышык. Демек cat, куйругу кесилген мышык. Cut. Cut кесүү, cat мышык. Андан кийинкиси do. Do деген жасоо. Биз to do деген өттүк го. Бул жасоо деген этиш экен. Башында өткөнбүз, эсиңиздерде. Андан кийин draw. Draw деген бул сүрөт тартуу. Эми сиз жаңы сүрөт тартып атасыз. Буга чейин сүрөт тартышты билбей туруңуз. Жаңы сүрөт тартып болсоңуз, эмне кыласыз? Сизге даяр сүрөттү берсе, ошону жөн эле туурайсыз. Тууроо кыласыз. Тууроо draw сүрөт тартуу. Туурап сүрөт тартат экенсиз мындай айтканда. Андан кийинки сөз dream. Dream деген бул түш көрүү. Андан кийин кыялдануу. Мындай алыңыз да. Сиз түшкө маал күндүзү түш көрүп аттыңыз эле. Түшүңүздө сиз мечтаңызды, кыялыңызды көрүп аттыңыз эле. Андан кийин жаныңыздан трактор дырың өтүп кетти. Dream, кыялдануу, түш көрүү. Ассоциация кылдыңыз, түшүндүңүз? Андан кийин drink. Drink деген бул ичи деген сөз. Сиз ороз элеңиз да, аябай суу салып туруп, ооз ачтыгыңыздагы бирөөгө бир стакан сууну ичип туруп, суу чаңгоңуз канбай калды, дагы сиз стаканды сунсаңыз, сизге стаканга суу куюп берген адам тескери карап отуруп алыптыр да. Анан сиз эмне кыласыз? Стакан ичесиз. Drink. Анан ичесиз. Жаттадык, а? Кийинки сөз. Drive. Drive деген бул машина айдоо.
Уккансыздар да? After drive, driver дегенди уккансыздар го. Ошол ушу drive деген сөздөн келип чыккан. Driver айдоочу деген го. Ал дагы ушул сөздөн келип чыккан. Демек, drive, after drive ушул бардыгы окшош экен. Ал эми eat деген бул жыгылуу. Eat деген жеш, бир нерсени жейсиз. Итти билесиздерби, собака. Эмне кылат ит? Ит баарын жейт. Нанын дагы жейт, сөгүн дагы жейт, бардыгын жейт. Ит жейт, бул дагы ит жешкен, кушать, есть. Жаттадыга? Ал эми fall. Fall деген бул жыгылуу. Башыңыз айланды. Каяка жыгыласыз? Полго жыгыласыз. Fall, жыгылуу. Кулоо. Андан кийин feed. Feed деген бул тойгозуу. Нерсени тойгозуу, багуу. Биз эмеден бул жерден чыгабыз. Чыгабыз дагы feed машинасына отурабыз. Барабыз дагы жетимдер үйүнө барып, ал жактагы балдарды тойгозобуз. Ал үчүн биринчи feedке отуруш керек. Анан feed кылабыз. Feed. Андан кийин feel деген сөзү. Пилди билесиздерби? Пилдин несі бар? Мурду бар, а? Хобот. Не кылат ошол менен? Ал сезет. Бардык нерсени сезет. Пил сезет, ал эми feel дагы сезүү. Жаттадыга? Андан кийин find деген бул табуу. Финляндия деген мамлекет уккансыздар, Финляндияда алтын, күмүш, көмүр табылып тур. Финляндия, мынаны кандай сиз финт деп окуйсуздарбы? Финт, Финляндия, табуу. Найти. Андан кийин fly деген учуу деген сөз. Fly Dubai деген компания бар, а? Мечиттин каршысында. Ошол Дубайга учуу деген компания экен. Демек fly учуу. Fly Dubai, Дубайга учуу деген компания экен. Андан кийин forget деген бул унутуу деген сөз. Мындай болуп тура. Эки жаш жакында турмуш кура турган болуп, анан кийин урушуп кетип тура. Урушуп кетсе, анан кийин бирөөсү айтат экен. Кыз айтат экен да. Бар кет, мен сени унутам дейт экен. Бар кет, forget, унутуу. Муну кыздар аябай жакшы жаттап калат. Андан кийин forgive деген бул кечирүү деген сөз. Forgive деген кечирүү. Мындай болуп тура. Сиз сабакты англис тилин жакшы өздөштүрүп калдыңыз, анан кийин барып туруп, окутуп аткан мугалим, англис тилчи мугалимиңиз менен талашып калдыңыз да, талашып калсаңыз, же уяк кылып койдуңуз, бир нерсени ал жооп бере албай калды, сиз жооп берип койдуңуз. Анан кийин эчигиңиз айтты: "Мен сага сессияда көрсөттүм" деди. Сессия келип, анан кийин сессияда айтты эчким: "Жана билесиңби, сен мага тийишкенсиң, же сен мага ушундай сен мени уят кылгансың" дейт дагы. Анан бирок мен сага шанс берем дейт. Төрттү эмне дейбиз? For дейбиз да. Берүүнү give дейбиз. Мага 100 сомдуктан forgive, мен сени кечирем дейт. For'ну give мага, мен сени кечирем дейт. Forgive некен? Кечирүү экен. Жакшы, жаттадыга. Андан кийин get деген алуу, бир нерсени алуу, получать. Сиз эртең менен туруп чыксаңыз, алдыңызда ит үйүңүздүн алдында жатып алып тура, жатып алса, сиз эмне кыласыз? Курсак ачып калган экен деп итке нан ыргытсаңыз, ит кетпейт да, албайт жанагы нерсени. Эмне кыласыз? Get, ал дейсиз. Get некен? Алуу экен. Андан кийин go деген баруу деген сөз. Билесизби? Let's go деген чай бар, а? Ошол жүрүп кеттик деген чай. Let's go чай ушул go уштан келип чыккан. Андан кийин grow деген бул өстүрүү. Эми жаз келди. Жазда эмне кылабыз? Жазда гүл эгиш керек. Ал үчүн эмне кылабыз жерди? Биринчи күрөйбүз да, андан кийин гүл эгебиз. Grow, өстүрүү. Жаттадыга. Эми эмне кылдык? Come келүү. Муну билебиз. Cost не дедик? Coast'та отурат, coast'та отурат. Cut, уйру кесилген мышык деп ассоциация кылдык. Do деген түдү деген этишке байланыштырдык. Draw, сүрөт тартканда турайбыз дедик, а? Draw. Dream. Не? Түш көрө. Кыялыбызда трың трактор өтүп кетти. Drink. Ичүү. Трың четтик, а? Drive, автодрайв уштан келип чыгыптыр. Eat жейт, ит дагы жеткен. Fall, баш айланганда полго жыгылабыз дедик. Feed деген тойгозуу. Feedке отурабыз, барабыз, жетимдер үйүндөгү балдар тойгозобуз. Pil сезет, feel дагы сезүү экен. Find, Финляндияда алтын, күмүш, башка нерсе табылыптыр. Fly Dubai деген Дубайга учуу деген компания экен. Forget деген не? Бар кет, мен сени унутам болду. Ал эми forgive 4-тү берсең кечирем. 4-тү кечирем. Get ал дедик. Go, let's go деген жүрүп кеттик деген чай экен. Grow деген
жерди күрөткөнбүз, өстүрөткөнбүз. Жакшы. Демек, сизде үйрөнгөндөрүбүз, буга чейинки үйрөнгөндөрүбүз ушулар болду. Ал эми эртеңки күнгүгө сиздерге тапшырма. Буга чейинки өтүлгөн грамматиканын бүт баардыгын автоматсыз миңе жеткиресиз, кайталайсыз, күндө кайталайсыз, 4-5 жолу унутпай кайталаңыз. Андан кийин ар бир ошол китебиңизде биз өткөн темалардын акырында англис тилине которуңуз деген буга чейинки өтүлгөн грамматиканы камтылган сөздөр бар. Ошону күндүгө которуңуз, калтырбай которуңуз. Андан кийинкиси туура месседжтердин биринчи катарын биз үйрөндүк, экинчи, үчүнчү катарын кошо кайталаңыз, кошо жаттаңыз. Андан эртеңкүгө тапшырма, сиз сүйлөп баштадыңыз, сөздөрүңүз көбөйүп калды. Сиз кече болгону биринчи мынал ортоңку катарга гана мен турам, жатам, сизге адат болуп калган нерсени айттыңыз эле го. Эми эртең эмне кыласыз? Сиздин эртеңки күнгүгө планыңыз. Же эртең күнү коюп турайлы. Кече күнү, кече эмне кылыңыз эртеден кечке чейин. Мынал жана биз AM, PM, past, future биз өткөн бардык убакыттардын элементтерин колдонуп, эртеден кечке эмне кылганыңыздын бүт бардыгын ошол туура жана сөздөрдү колдонуп, эртеден кечке эмне кылганыңызды колдонуп, топик жазып келип, бул жерде карабай айтып бересиз. Анан бири-бириңиздерге суроо болсо суроо бересиз, ошентип сүйлөп кете бересиз. Демек тапшырма эмне болду? Өтүлгөн грамматиканын баарын кайтат экенсиз. Туура жаңы сөздөрдүн экинчи, үчүнчү катарын кошо жаттайт экенсиз. Андан кийинкиси бул өткөн чакта кече эмне кылдыңыз? Ошонун бүт бардыгын, менин күнүмдүн, кечеки күнүмдү, my day of yesterday, кечеки күнүмдү эмне кылдым, ошону кылат экенсиз. Андан кийинкиси ошол тексттин аягындагы англис тилине которуңуз деген текстти англис тилине которуп келет экенбиз. Анда эмесе сизде жылыш өзгөрүү күндөнгө өсүп боло берет, жылыш болуп жатат. Ал эми ушул темпте, ушул калымды унутпай, күндү максатыңызды кайталап, эмне үчүн англис тилин үйрөнүшүңүздү, кандай бул тил сизге кандай артыкчылык беришти күндө кайталай турган болсоңуз, жылыш болуп кете берет. Ал эми сизге ийгилик, кийинки сабакта көрүшкөнчө.